Мен Пакыров Абдулазиз, Баткен районунун Самарканд айылынан болгом. Мен биринчи бир жыл мурда келип, ушул жерден так участок алайын деп келгенмин. Бирок участок алайын десем, бир шарттар туура келбеди: детсадтан алыс, мектептен алыс же суу жок, газ жок. Ошентип анан кайра кетип калган болчумун. Кийин анан ушу Келечекти бир көрүп эле, Келечекти, мен айттым, ушу Келечекке жазылып коеюн деп. Биринчи көрүшүм менен залогду келип тапшыргам март айында. Ошол залогду алып келип мартта тапшырдым. Мына июнда уже, августта үйдү алып атам. Келечекке турсам, 249 болуп калдымбы, ушундай болуп калды. 4 айдан ашыгыраак болуп калды. Биринчи кезекке турганда 2 миллион 800 акча берет экен. Ошого полный эле жазылдым, 700 сом төлөдүм, баягы 25 процентине. 700 000. Анан 112 000 баягы калем акы, эмне дейт, ошону төлөдүм. Ошондон башталып кетти. Мына биринчи эсептелген акча 33 000 доллар болуп калды эле. Азыр үйдө 31 000 доллар алдым. Кичине арзаныраак чыккан. Арзаныраак чыгып калды энди, бирок жакшы үй экен энди, ошо жагып калды мага. Эми айына канча сомдон төкпөй болдуңуздар? Мен азыр бир аздан төгүп отурдум эми, где-то 900 000 үзүп таштадык, баягы 700 000 менен кошо. 900 үзгөндөн кийин азыр 10 жылга 16 971 сомдон төгө турган болдум. Мен үйдү эки үч бала менен ушул немеден, Ош базарынан немеге чейин издеп бардым. Так, Кудайберген базар, ошо жок, наркы Азамат базарга чейин жолдун эки бетин издеп барып, ошо киркомдон таптым, киркомдон. Анан соткиге, 4 соткага жакын экен, бирок курук, жакшы жер экен. Ошол үйү беш комнат, кадимкидей баары, отоплениялары бар, водопровод бар, баары жогу бар. Мындайга азыркы сөз менен айтканда, 4-5 соттукту 15 000 долларга алчубуз. Мына мен 30 000 долларга үй алып атам, беш комнат, баары шарттары менен даяр үйгө кирип атам. Үйдү бала келе албай калды шаардан, мен өзүм атыма жаздырып койдум и дополнительный дагы заверитель неме жазып койдум, если что, балага автоматически өтө турган кылып. Ушундай жазылдым десем: «Эй, кантип жазылдың, кандай ишендиң?» «Мен ишендим, сен алгынчы, анан кийин биз дагы көрөбүз», — деп атканы көп айылда. Бирок мен эмне, бир эле 25 процентин бир төгүп коебуз, а буларга биз 10 жыл бою төгүшүбүз керек. Муну бизден алыш керек берген нерсесин, туурабы? Ошон үчүн мен ишенип эле биринчи келип төккөнүм. Мен ол жагдан ойлонбодум эч кандай, баягыдай хитрость, андай мындай жок. Чисто мусулманча десең да болот, кыргызча десең дагы болот. Ушуну эсептеп алып келдим. Эми ушул жерде иштеген балдарга рахмат, булардын ден соолугу узун болсун, эл аман, жакшы уюштуруптур. Тем более сом менен, эч кандай курс, валюта касаться этпейсиң, ошо сом менен гана кете бересиң. Доллар канча болот, евро канча болот, независимо.